Эмне сахар берүүсү Умар дадан? Иә. Ой, туруңузчу эми, байкем, сурап атпаймынбы мен биякта. Тигил жактан, бул жагынан полный жыйнап атышат. Андан кийин анан мен тигиндей туруп тур деп айтыңыз. Алысырактан тартсаңыз болот экен. Муну көрдүңүзбү? Жантан бери убакыт чоюп жүрөсүңөр, могу жердин баары тигиндей жыйнап атышат, ары бери чыккан. Канчадан бери уборка боло элек, ушундан эле билсе болот. 1,5 жылдан бери какшап эле келатам, какшап эле келатам. Мунун баары тең элдин ден соолугу да. Өз бааңыздарды өзүңүздөр бересиздер, туугандар. Биз бир гана буларга туура жолду көрсөтүп, таза иштегиле, адал иштегиле. Не может быть ограничен доступ журналиста к информации, представляющей общественный интерес, затрагивающей права, свободы и законные интересы граждан. Статья 4. Закон Кыргызской Республики о защите профессиональной деятельности журналиста. Кожонкул дейт. 2 манты, 2 манты, 2 порция. Саламатсыздар. Кандайсыздар? Жакшы, жакшы. Иә. Иштеп атам. Эмне сахар берүүсү Умар дадан? Иә. Эмне сахар берүүсү? Умар даданын кулуктарынан. Көрүп коелук дейбиз, кандай акыбалда жасап берип атасың? Эми кудай шүгүр, келген жерде өтө обслуживать атабыз, башка эмне кылайык эми? Каяндан кирип болдук кухня? Кухня азыр администратор бар, ошол турат, ошол Администратор, да? 2 иштейт, 2 иштейт. Каяндан кирсе болот? Сиз көрсөтөм мен сизге. 2 иштейт. Эшигинби? Нерсеге көрсөтө албайсыз, бизге кире албайсыз, бияктан мен сизге көрсөтөм администратор, да? Жок, каяндан кирсе болот дейм. Артынан кирсе болот. Өзүңөр кантип киресиздер? Анда жерде. А, тиги жөө, э? Саламатсыздарбы? Кандайсыздар? Эмне сахар берүүсү? Умар Даданов, Карлыгач эже, администраторсузбу, э? Кантип кирсе болот дегенде кухня? Каяна? Көрсөтүп коюңузчу. Мен кассаны иштей албайм азыр. Сиз кассадасызбы? Администраторсузбу же кассирсизби? Касса түштөн кийин чыгам. Түрлүү мага көрсөтүп коелачы. Түшө алмаймбы? Жок. Иә. Азыр бирөөнү алып коеюнчу. Бирөөнү алып коеюнчу дейт. Анан ойготосуз, бизге көрсөтүп берип койчу. Саламатсыздар. Сиз ким болосуз? Иә. Жүрүңүз, азыр бияктан чыгат аке. Кой туруңузчу эми, байкем, сурап атпаймынбы мен биякта. Сиз ким болосуз? Мен управляющий. Управляющий. Кухняны көрүп коелук деп келгенбиз. Хорошо. Мен жаман душман көрөсүңөр да. Мен эле жамандык кылып аттым эле. Бияктанбы, э? Умар. Умар байке. Келерсиң эже. Жок, эт экен, э? Саламатсыздар. Кандайсыңар? Саламатсыздар. Эмнени алып атасыңар? Иә. Биз жактан бери келгиче ушинтип эле көтөрүп жана эле коюп койбойсуңарбы? Айланып келгиче тетиги жерден бери убакыт өтүп кетти да. Даана иштеп аткан малыңарды көрөлүк дегенбиз да биз. А, эмне кылып атасыңар? Салам алейкум. Кандайсыз? Жакшы, жакшы. Жакшы, карайм. Достор, мен бул жактан, тигил жактан, бул жагынан полный жыйнап атышат. Бүт баарын тең жанаттан бери. Эми жетишкендерибизге азыр айта берейин. Аракет кылып баары бир жыйнап ошондой нерселерди кылып атышат да булар деген. Саламатсыздар. Кандайсыздар? Эй, байкем, тартып койчу. Салам. Жаңа чыгып көрөсүздөр, же тамактар бар. Астында байке деле жүрбөйт. Анын үстүн башында жүрөт кепкасы менен. Нурбаке. Кепкасы менен. Байкенин кийимин карасаңыз, менин кийимимди карасаңыз. Кирип келатканда тетиги жерде кана халат, бахила, чепчиктер. Мына эжеке келди, эжеке эмес, жүңүсүнө. Жок, ошол жакта кана. Андан кийин мен тигиндей туруп тур деп айттыңыз. Байке, алысырактан тарсаңыз болот экенсиз. Просто эми айтып атам, байке, өзүңүз да жүргөн адам. Могу карасаңыз, карасаңыз буну. Карасаңыз, мына по факту мен сизге көрсөтүп берейин. Могу көрдүңүзбү? Биякта тамак жазылып атат, мына могуна караңыз. Келсеңиз, келсеңиз, байке. Байке, келиңиз. Караңыз эми. Карасаңыз, бери. Келиңиз, мен айтайын. Жок, Алмаз байке, келсеңиз, жантан бери айтып атпайсызбы? Туура сиз. Жок, кирип келатканда даярдап турбайсыңарбы анда? Жантан бери убакыт чоюп жүрөсүңөр, могу жердин баары тигиндей жыйынып атышат, ары бери чуркап жантан бери. Кандай иштеп атсаңар, ошондой эле көрүнбөйсүңөрбү? Кандай иштеп атат, ошол бойдон. Биринчи боолоруңар тазалап алгыла. Бетиги жерге негизи илип койгула халат бахилалар. Сиз ким болосуз биякта? Атыңыз ким? Мерим. Менин атым Умар Даданов болот. Исака төрүсү карап болот. Биринчи бул колуңарды жууп алгылачы, айланайын. Силер деген бул жерден канча деген элдер токтоп, мына. Мен перчаткам да тиякта калып калыптыр. Келсең ана. Мынакей бул канчадан бери тазаланып элек. Азыр бул бычак жана достор жерде жаткан да. Канчадан бери уборка болуп элек, ушундан эле билсе болот да, мындан. Колума жабышып. Алып кетип баратат. Качан тазалайсыңар буларды, эжеке? Иә. Мен жаңы эле бул жердеги жана эмне эле манты номер 1 болчу. Ошол жакты да тартып келатам да, аларга да айттым. Мен негизи Не сахар долбоору, например, буга чейин бул жака келе элекпиз бизчи. Эмне үчүн келе элекпиз? Анткени сиздерди мисалы бизден көрүп үлгү алсын, кичине мындай тазаланып алышсын, бизден көрүп кандай болот экенин, кантип иштеш керек экенин. Ошон үчүн бул жолдо турган, тем более силердин бизнесиңерге каршы болуп көрүнүп калбасын дейт да. Анан канчадан бери жүрөм. Например, мен келгениме ушул 1,5 жыл болду да. 1,5 жылдан бери какшап эле келатам, какшап эле келатам. Мунун баары тең элдин ден соолугу да. Мен деле, например, Ошко же Токтогулга барат, бул жактан токтоп тамак жейм. Бишкекке барат, токтоп тамак жешет, мына элдин баары отуруп. Азыр сразу тазалап кечинде мен обязательно уборка жасап атабыз. Жок, сиздики уборка эле болуп атпайбы? Буну генеральный уборка кылып койгула. Ооба, генеральный уборка болот. Андан кийин уборка кылып эле мындай постоянно сүрүп турсаңар болот. Эмне тетик жерлерди көрсөтүп атпайм мен. Канчадан бери уборка болду? Аябай көп болду. Атыңыз ким дедиңиз? Нермеже. Оны ылдый жагын монтип эле карап көрсөңүз жөн эле. Просто. Билесиздер да мен эмнелерди айтып жүрөм, туурабы? Эми чынын айтсам, мен деле чарчап кеттим. Кечикке эле какшай эле берчү ушул нерсенин баарын. Момундай нерселерден бери көздөй болбош керек. Просто тиги мен деген деңгээлиңерге жараша айтам да. Деңгээлиңерге жараша. Эгерде силер мисалы кичинекей бир ашкана болсоңуз, анда бир жөн. Андачы кичинекей ашкана болсоңуз. Силер карагылачы, килтейген момундай ошол болуп атат да сиздики. Анан ошого соответствующий болгула да, элдин ишенимин арткыла да силер. Эми биянда автоматтар да чыгып турат. Автоматтарды тартып кой. Стоп, стоп. Биякта да жүрүшүңөр керек тигилерди да. Саламатсызбы? Кандайсың? Бияктын мычкасы жакшы экен. Көп эле иштебейт да бияк. Удаление кылабыз да, полный алып чыгабыз. Жакшы, бул жагыңар более-менее экен. Пол жуйсуңарбы негизи? Могу шыпыргылар кирбеш керек. Например, кухнянын ичине такыр кирбеш керек бул шыпыргыны. Муну алышыңар керек шыпыргыны. А тиги жанагы бала эмне халат алып келип берем деп атты эле, халат бакилалар. Каяктан алып берем деп атты эле? Олар тартпачы килтейген газ баллондорду. Буяк эмне? Бул жак эмне негизи? Мойка. Байке астына Байке колуңардан бери. Болбардан бери жалтыратып койсоңуздар, бунучу, мону жызсаңыз, мына тырмагым менен эле жызып берейин мен аны. Кетип атат, таптаза кылып койгон. Мен келгенде реклама болот сизге, наоборот чу, караңыздарчы деп, наоборот, көрсөтүп мактанасыңар. Ошондочу элге да жүзүңөр ачык болот. Тетиги газ баллондор, например, жарылып кетсе, бул жерде канча деген жаш балдар жүрөт, ошонун өмүрүнө ким жооп берет? Сыртка чыгарабыз газ баллонду. Жо, жарылып кетсе, булардын үй бүлөсү бар, булардын да апалары бар. Например, канча деген Бишкектен жарылып, тетиги өлүп калып атышат аяктанчы, кадимкидей элечи. Сиз бизге халат алып келип бердиңиз, өзүңүз кийбейсиз. Мен тамак. Иә. Сырттанбы? Жо, ичинде жүрбөйсүзбү азыр? Эжеке жакшынакай фартук тагынып алыптыр, эжеке. Бул тиги полду жаңы эле сүртүп кетишти биринчи келгенде, кандай экенин көрмөкчүсүздөр. Бияка эми очок экен. Негизи неме экен да, мындай, сиз управляющий болсоңуз, хозяиндер башка да. Мисалы, ошол хозяиндар ушул жерге жакшынакай условия түзүп бериптир да, кафелди коюп, мындай бүт баары тең кафель болуп, анан мойкалары турат, мына ошону түзүп бериптир. Анан ошону эле мындай таза кармап иштесе болот да. Ошол жагы бар да. Адалбы тамактарыңыз? Адал. Ошого жараша мындай, ошондой кылып иштеш керек да. Жаңы эле келгендеги просто жиным келип кетти. Ага чейин тетиги мен айланып бияка жеткиче кыйналып кетпедимби жаман. Тиякты кыдырып, биякты кыдырып, болбой тарткочу бүт. Анын үстүнөн стрейч пленка менен жабыңыз. Маркировка коюңуз буларга. Булар эмне, булар? Эмнеге турат биякта? Байке. Эме, Нурсултан, чакырсаң? Чаң тартпачы. Сушетке чакырсаң? Иә. Помощник повара. Адилет. Тазаласын сразу. Чаң. Соустун сыртын тазалап. Негизи товарное соседство деген да болот да. Буларды башка жака, тигилерди башка жака коюшуңар керек да. Мисалы, котлета бышканбы? Аларды башка жака коюшуңар керек, ошондой болуш керек да. Мисалы, бул жерде специяларыңар турат ирети менен, бул жакшы. Мисалы, сан норма бар да, атайын ошону ойлоп табышкан, атайын элге пайдалуу болсун деп, ошол иштегениңерге да пайдалуу болот. Ар бирөөнө маркировка коюп алсаңыздар, өзүңөргө пайдалуу болот. Сырттан көрүп турат, ачык, ошончо ачык тура берсин, эме тандаган мындай. Ошо жаңылбаш, мисалы, сырттан көрүнөт да. А эгерде сырттан мындай цветте болсо, анда Мен эле эмес, санэпидемстанция келсе дагы, ал дагы ошентип айтат. Маркировка жазып койгула депчи. Ошондой болот да. Специя деле эмес, кийин тетиги унга, күрүчкө өзүнчө отдельно. Могу вытяжканын үстүнө карасаңыз. Негизи качан тазаладыңыз сиз? Негизи күндө сүртөт. Бул күн чыгарабыз да. Ошо күндө сүртөт. Жок, он сүртүлгөн, муну сүртүлгөн мейли, муну күндө сүртүлөт деп. Үстүн карасаңыз, тээ жактары. Аякта толуп калыптыр. Камераны. Май басып кетти камерага. Мойка экен. Саламатсыздарбы? Кандайсыңар? Жакшысызбы? Тетиги ылдый жагын тартып койчу. Достор, өзүңүздөр билесиздер. Ушул мойкага көп көңүл бурам мен. Анан тетиги жерлерди тартып койчу. Жүрөгүң айланып калат. Мен могу үстүн айткан жокмун, эми үстү мейли, могу жер суу болот, ушундай болот. Мен тетиги ар жагынан айтып атам да, канализация кеткен жерлерди, тетиги кранды, мисалы, таптаза болуп туруш керек. Өзү эле мойкада булчу, мойка таптаза болуш керек. Тетиги автоматыңарды оңдогула, мисалы. Бул жактагы идиш аяк жууп аткан могу апалар тогуруп кетсе, билесиз эмне болуп экенин. Бул жагы эмне болуп калат ошондо? Иә. Бул эмне шорпо, эжеке? Шорпону айтам. Эмне шорпо бул? Иә. Жок, билесиз да тамактын аттарын. Эмне? Дома. Иә. Дома. Общак. Общак деген өзүңүз жейсизби? Өзүңөр жесеңер деле эмне? Баарын өзүңүздөр жейсизби болчу? Бул эмне экен? Борщ экен, э? Борщ. Плов эметип просто кусак жеп коюп, жака сразу жак берип. Жок, кээде бердим. Рис дагы, э? Булардын баарын эмеде үстү жабык постоянно. Жана бул эт жакты биринчи келип тартып кеткенбиз, туугандар. Андан кийин азыр кайра кирип атабыз. Эттерди тартып кой. Атта готовый чучук бар экен. Баш. Буягында балык бар экен. Балык безилген, бирок куруп эле экен да. А бул этти каяктан аласыңар? А өзүңөр союсуңарбы? Адал. Кара балтада малдарыбыз бар. А ты балыктычы? Балыкты сатып алабыз. Сатып аласыңар, э? Хорошо. Бул жагынан жакшы экен. Бирок кайра эле жанагы колдорун тазалап, бир сыйра полный иреттеп, өзүңөргө ылайыкташтырып алгыла да. Мен эч кандай жамандык каалаган жокмун. Просто чын туура түшүнүңүздөр да. Өзүңүздөргө жакшы болот. Биз просто багытты көрсөтүп берип атабыз, тазараак иштейлик депчи. Өзүбүздүн элибиз эле алып атат ушинтип маркта, туурабы? Ошону эле айтып атабыз. А то мага эмне кереги бар, мисалы, тээ Бишкектен бери таң атпай канча 5терде чыкканбыз биз. Ошондон бери жүрөбүз азырчы. Канчадан кийин келейин кайра? Мен кийинчерээк келем кайра. Хорошо. Туугандар, бул жакта Кожомкул деген кафе бар экен. Жанагыдай эле ушул жолдон өтүп бараткан элдер, көпчүлүк элдер ушул жака токтоп тамактанышат. Анан жанагы эле айтылган сөз, өз бааңыздарды өзүңүздөр бересиздер, туугандар. Биз бир гана буларга туура жолду көрсөтүп, таза иштегиле, адал иштегиле деп чыгабыз.